Эми жакшы чуркаш үчүн должно быть азыр илгерки караганда темп дагы баары аябай көтөрүлүп кетет, конкуренция көтөрүлүп кетет. Желающих занимающихся очень сейчас стало много. Кызыккандар улуттук бул эме, дагы ошон үчүн эл иштегендер көбөйүп кетет дагы. Азыр утуш өтө кыйын болуп калды. Темп күчтүү аябай. Конкурентов много. Анан төрт условие керек да. Биринчиси генофонд керек, жакшы. Со стороны материалы күчтүү болуш керек. Ошону биз баягы студбук деп коет. Дүйнөдө ушул заводтор немеси мировой эмеде заносится международный жанагыдай студбукка. Там можно кайсынысы экенин баягы бир канча поколение можно вытащить. Какой результат? Кандай болгон деп. Экинчиси условия содержания кормления. Эми мында начиная вот, допустим, наличие денников и то отвечающих требованиям. Левада деп коебуз, могу бее турган жерде. Мындай булар желательно постоянно движение болуш керек да, поскольку они призваны бегать. Даже желательно вот внутриутробный кезде бее чуркап турган жакшы да, потому что нехватка кислорода, она зарождает эритроцит көбүрөөк, жүрөк күчтүүрөөк, өпкө күчтүүрөөк чыгыш керек. Связки, суставы, мышцы башкараак должны складываться. Андан кийинкиси методика тренировки. Это тренердин, саяпкердин действиеси. Анан эң аягында жарыш барганда действие жакея. Бывает сегодня фаворит, жакшы бете албасаң, если не учтёшь өзүңдүн атыңдын возможностун, же болбосо соперника, можешь проиграть запросто. Анан ошо төрт чоң маселе билгенде ошондо анан баягы утушка ээ болот да. Анан эми бизде деле баягындай азыр эми айтылат да, бренд же болбосо бир ошонун баягы баланча деген фермада ушундайлар чыккан деп ошолордун баары бизге результат көрсөтсөк товар өтүп турат. Баасы жакшы болот, өтө албай калсак кээде болот баягы, это зависит баягы подъем мындай болуп калат, анан кыйын болуп калат. Ну анан требующий очень көп внимания керек. Работа тонкая очень. Анан иногда жакшы жүрбөсө ана убыточная. Ана система, она во всем мире существует система дотации племенных хозяйств. К сожалению, Кыргызстанда жок пока. Казахстанда бар, Россияда бар, Европа, Америкада бар. Дотация берет, да? Бизде Кыргызстанда единственный вид продукции буудайдын үрөнүнө на уровне 23%, 30% датируют, а остальное ничего не датируется.